Арзыбек Токоев, маркум апама. Азыр жоксуң, бирок бар эсимде. Акыл насаат кебиң айтып кечинде, үйлөп жайлап жайгаштырып уул кызды. Апакебай, көзүң тирүү кезинде. Тирүү кезде кадырыңды билбептирмин, мээрим чачып айткандарың илбептирмин. Таштап бизди кетериңди ойлонбой, тамашачын оюн көрүп сүйлөптүрмүн. Кеп кеңешиң көкүрөккө түйбөптүрмүн, кылган эмгек мээнетиңе күйбөптүрмүн. О, энекебай, кечир ошол уулуңду, сенин айткан сөзүң менен жүрбөптүрмүн. Жан дүйнөм эстегенде ыйлап сыздап, кайгырткан күндү эстесем, көңүл муздак. Айла жок, өткөнүмдү кайрай албайм, миң ирет айткан менен кимдер укмак? Убагында жан дүйнөмдү бүтөр элең, уул кызыңдын кылыгына түтөр элең. Аярлап жаман жолго жибербестен, жолубузду жакшылыкка түзөр элең. Айткандарың билген жанга акыл эле, ал убакта билбептирмин такыр эле. Ишенип, ишене албай өксөп турам, бизди таштап, апаке, кеттиң неге? Биригем дүйнө деген ушул беле? Бизди таштап, апаке, кеттиң неге?